Саламатсызбы? Саламатчылык, кандай? Жакшыбы? Жакшы жатасыңбы? Бул жерде текстер өтөт. Бул жерде бул маркировка топлива, бул анализатор, марканын барбы жокпу определять этет да. Бул бензиндики, бул Дизелдики. Дизелдики. Бул 60 тонна цистернага куюлат. Анан анын баары куюлуп, заправкага келгенде бул анализатор баштайт. Налоговыйга 150 штук бердик, бизде 10у бар. Анан проба алабыз, заправкадан бирге салабыз. Анан приложенияны койгондо кой. Уже көргөзө баштайт. Маркер жок. Маркировка Бар барбы экен. же контрабандабы? И контрабанда экөөнү көрсөтөт. Азыр биз этот маркер жок көрсөтөбүз сизге. Мынакей, бензинди тандайм. Биз Маркери жокту коюп атабыз. Маркери жокту. Давай. Бул бир мүнөткө чейин азыр күтүшүбүз керек. Күтөлү, көрөлү. Анан А бул маркери менен, э? Бул маркер менен. Анан метростоктору менен бүт Өлчөйбүз буларды. Текшерип, анан канча литр экенин точно определять этип, канчасы суу бар экенин определять этип, анан маркер коебуз да точно. 1 миллиард сомго чейин плюс түшүрүп койдук, плюс. Мурунку жылдарга салыштырмалуу. Түшүнүктүү. В общем, контрабанда менен кирген бензиндерди спокойно эле барып туруп эле определять этип коебуз. Уже чыгып атат. Азыр эми азыр чыгып атабы? Чыгып атат, Дагы чыгып бир атат. контрабанда менен Башталды. киргендер Бар экен. заправкаларда чыгып атабы? Чыгып атат. Анан налоговыйдун секрети. Мынакей, сотрудник жок деп чыгып атат. Жок, маркер жок. Так, теперь Экинчи эми салабыз. Маркировка. Бар, маркированный. Эми маркированный. Кайра ушундай эле киргизебиз. Скан образца и кетти. Уже Азыр экинчи смена турат, Садыр Кожоев. Биринчи смена выездде маркировать этип жүрүшөт. Ар бир областта экиден экипаж бар. И налоговый дагы. Анан налоговыйга дагы бүт баарына жардам берип атабыз. Но февраль айында башталып кетти да контрабандасы. Анан бул оператордун баары обученный, Бакудан барып окуп, сертификат алып келишти да, бүт технологдор. Бар деп. Бар. Бар. Жакшы. Түшүнүктүү, жакшы. Предприятие по производству банкнот в Кыргызстане. Перед нами основной шлюз на предприятии, который обеспечивает доступ в единый закрытый контур. Я предлагаю вам пройти. Все помещения оснащены видеонаблюдением, системой контроля доступа. И это необходимо для хранения и учета продукции на каждом этапе. Я приглашаю вас в основное производство место. И производство начнет работать. Чынында рахмат. Все. Оригинал кагаз да. Машины на большой скорости, контролируется весь печатный образ банкноты, весь ее защитный комплекс, учитываются номера. В случае малейшего несоответствия Сразу там показывает. Экземпляр отбраковывается на и передается Министерству. Азыр Садыр Кожоевич менен жаңы паспорт үчүн калган. Жаңы паспорттун дизайнери сизге презентовать этип койгон. Бул көрүнбөгөн жагы, бул адамга мындай көрүнөт, только через прибор көрүнөт. А мындай кылса көрүнүп калат. Көрүнөт. Анан свети. Бул дүйнө жүзүндөгү эң биринчи орундагы кинеграмм деген голограмма, 1000 кубулушка болот. Биздин жаңы флаг, Манас атабыздын армиясы көрүнөт мындай кылганда ар жагында. А, көрдүм. Дүйнө жүзүндөгү эң алгачкы биринчи паспорт болот да, Садыр Кожоевич. Могу муну дагы уникальный эме жасадык, мындай надрездар менен, кыргыз менен, мындай жок. Бул иши күйөт, бул дагы. Экспертизасын өткөрдүк, экспертизасын корутундусу бар, полный эмеси. Бул анча дүйнөдө азыр номер один. Экрандан. Экрандан деле көрсөңүз болот. Мына бул видимый части, бул невидимый, прибор менен көрүнөт невидимый. Бул кантеңири видимый, адам көзүнө көрүнбөгөн. Мондай болуп коет. Жаңы технология кылдык да, жаңы. Немеге салганда, э? Приборго салганда. Приборго салганда мондай болуп коет. Мындай болуп калат. Айдын фазасын алдык, 12 фазасын. Бул туюбашы көрүнбөгөн. Мындай приборго салганда даана көрүнөт. Даана көрүнөт. И мындай цветной эме менен краска эч ким жасай элек, биз жасап. Прибор жибергенде мындай баягы жакшылык, салтанат болуп турсун деп дизайн кылдык. Анан. Служебный удостоверение баягы электрондук менен электронный кыла алып атат, ичинде чип болот. Көп жерде жана болуп кетти го азыр. Барып туруп эме болуп ачып Ачык, ачык болот, ачык. Мындай ачылган эмени токтотолу, кеңеш берели деп атабыз. Туура эле. Анан азыр эми оборудование, паспорт иштеп атат. Паспорт баягы алып. Экинчисине түшөбүз уже. Легализацияга берсек, 3 ай кетсе, 3 айдан кийин. 3 айдан кийин уже буюрса. 3 айдан соң жаңы болот. Өзүнүн формасы менен. Тиги американец болсо беришке сатпайт. Акчаны кагазы. Эр акчанын кагазы болот. Биринчи болуп туруп бизге коюлду да. Мунун ичинде искусственный интеллект толугу менен баардык нерсеси бар да. Правалар, муну ID карта. Правалар. Могу биздики азыр. Жети слой болот. Жети слойдон кийин анан ушул жерде чыгып калат да баардыгы. Жети слой. Мындан чыкканда мондай болуп калат. Пластик. Пластик болуп, ушул ID карта. Жүз бар. Анан ойлойт, мына. Бул гибрид, эч кимде жок. Гибрид. 100 машинаны бир баштап. Муну ким алып кетип атат? Налоговый алып кетип атабы? Бизге заявка берет, банкка беребиз. Банкка беребиз. Налоговыйдан барып тигилер алат, э? Жок, банктан. Тура, банктан барып предприниматель. Мурунку эле система. А бирок подделка болду. Кыла албайт да уже невозможно. Исключен. Бул QR кодду. QR код. Арбаны бул. Барып телефондон эле мынтип текшере койсоң, подделка болсо чыгып көрүнүп калат сразу. Саламатсыздар. Отуруңуздар, отуруңуз, иштей бериңиз. Бул акыркы жер экен да. Же банкка жана түшүш керек. Эчтеке брак этпей. Биринчи система образования. Кайра келди да. То есть отход болбойт. Мусорго кетти. Ошол жакшы да, мусорго кетти. Бул жерде ушул цех жасаган продукция бар. Качестволору.